Жаныбар. Жакшы жылкы экен. Каубой. Ат ушул суу элек ат экен, турган ат. Маалыматты атасы өзү берет. Аты жөнүң ким болот? Белек. Белек. Бул аттын маалыматын берем биздин көрүүчүлөргө. Кандай ат? Кайсыл жактан келген, качантан бери кармайсың бул атты? Менде бул жабагысынан бери бар. Баш таймалына келген да. Досуман эле алгам. Так деген сүрүштүргөн эмесмин. Ушу Жалал Абадтан келген ат деген да. Досуман алган үчүн алигинтип эле сурай берген эмесмин. Бир кол багыпсың да. Бир кол багылды. Жакшы. Былтыр үйүрдө жүрүп келген. Үйүр дагы бар, Кудайга шүгүр. Улагычы? Кулагы эле кыйрап чабылган эмес. Жөн эле үйдө ошо турган да. Өзү мындай салынып көргөнбү ат? Салынып көргөн. Барыштары жакшыбы? Барыштары келеси зор. Зор, Келе да. чачып берет. Зор. Оо. Мына. Өзү Ямач самач эмес. көп деле улакка барбаган дейт. Бирок чачат дейт. Ана. Жаш 3 асы болду. 3 асый. 6 жаш. Боюн азыр тарттык, 1.54 экен. Багууда турат. Курукта турдубу ат? Курукта турат апрелден бери. Апрелдин этеги, майдын башынан бери турат да. Бирок мындай Баштап. куугазык болгонбу, болгон эмеспи өзү? Жок, болгон эмес. Ушу быйыл турду да. Мына. Аттын формасы өтө көчмөр экен. Бул адрес кандай болуп калат? Саймеле. Нокен району. Району, Доорубек Сарыбаев өкмөтү, Саймеле айылы. Үстөгө чапылып көчөсү. Ушундай туруңчу. Жакындан көрсөтөйүн. Мына. Кабагы, моюну, көкүрөгү, буттары. Аялы эле аспиятталып эле багылып аткан ат экен да бул, а? Ошондой. Арнайы эле кордук көргөн эмес. Анан улагына жооп бере алабызбы мындай? Ооба. Палваны келип алигинтип улак чыккан эмес да. Бирок мындай салганда жетип турабы? Жетип турат. Тизгин менен. Кудай кааласа. Мына, туугандар. Ушул ат. Анан бааны кандай коесуң, бааны? Баасын эле кичинекейинен бери чоңойтконго өзүм жакшы айта албай атам. 500 миң. Калганы элдин оозунда да. 500 миң демек. Ошол артында турган ат дагы 600 миңге келиптир. Кутман таксырдан. Санчо. Буну азыркыдай бир бирөөлөрүн көрсөтүп коюңуз, анан аяктайлы. Баасын айттык, жашын айттык, маалымат бердик. Оф. Айланыштары зор экен. Курч экен өзүчү. Болду, болду, ака. Чаңып кетти. Аттын тарбиясында айып жок экен, а, бирок, а? Жакшы экен. Эми жебичи көрүнүп эле турат. Жебичи зор. Анысында айып жок. Атты мындай сатылат деп мындай элге угуздуңбу, угузган жоксуңбу? Бир экөөсүн айткам анан. Бир экөөсүн, а? Жарыя кылган эмесмин, ооба. Мына, туугандар. Телефон номерди озеки айтып өтчү. 776 012 312. Ушул номерде WhatsApp дагы бар, а? WhatsApp баардыгы бар. Ассаламу алейкум, рахматуллах ва баракатух. Чала бересиңер.